Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Фуркаттын Алиханов көчөсүнөн сатыла турган мына ушундай тегиз, сонун, пустой 5 соток жер жөнүндө информация бермекчимин. Байкаңыздар, үйлөр көп. 5 соток пустой жер, каалагандай фундамент куюп, каалагандай үй саласыздар. Ушул 5 соток жер сатыкка чыгып атат, 20га 25, тегиз. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун сиздерге түшүндүрүп берейин, анан келип жер жөнүндө шашылбай информацияны берейин. Достор, мына ушул жер, көрдүңүздөрбү? Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Фуркат тарапта жайгашкан Алиханов көчөсүнөн сатыла турган үй жөнүндө информация бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Фуркат круговойду билесиздер. Фуркат круговойдон МАДы тарапка 500 метр гана жүрөсүздөр. Бул жак ошо Ош Алай трассасы. Трассанын оң жагында мына Алиханов көчөсүн көрө аласыздар, асфальт көчө. Демек, сиздер Алиханов көчөсүнө кирип. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө ушинтип атып жерге дагы келип калдым. Өтө сонун жерде жайгашкан. Ориентирди мына эки этаж үйгө алсаңыздар болот. Ошонун жанында эле ушул 5 соток жер сатылат. Бул жактан деле келсеңиздер болот. О, нары жакта мечити бар, мектептердин местолору бар, достор. Ошол жактан деле келе бересиздер. Мектеп деле эми башталып калса, балдарыңыздар мектепке өздөрү пешком барып келе берет. Үйлөр толтура, көрдүңүздөрбү? Эми жүрүңүздөр, жерди көргөзөйүн. Таза суу бар, достор, агын суу бар, свет бар, беш кошкон эл, көчөлөрү шагыл, чаңыбайт. Граница мына кошунанын үйүнөн башталат дагы, көчө бою 20 метр болот, билесиздер, ичкериге 25 метр болот. 5 сотокто кыскасычы. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык ишенген тарабыңыздарга жибериңиздер срочно. Достор, жер издегендер көп. Мындай жерди адамдар өтө мындай бир издейт да, сураштырыпчы, ушундай тегиз жер болсо алат элем депчи. Айтайын дегеним, сиздерге мына алдыңыздарга реклама болуп чыгып атат, интернеттен көрүп атасыздар. Аракетти кылып алыңыздар, достор. Мына жер алган адам эч качан утулбайт. 5 соток, заводской тегиз, туугандар. Мындай экскаватор тегиз деген эмес, бул заводской тегиз жерчи. Свет бар, суу бар, үйлөр көп, в общем, сонун жер экен, тынч. Анан, достор, мына Фуркаттагы флагты билесиздер, а? Мына Фуркат круговойдогу флаг өтө мощный болуп көрүнүп турат. Лайктан басыңыздар, туугандар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 45 000 долларга бааланды. Болгону ошол акча, и түшүрүп берет. 45 000 доллар деп колду чөнтөккө салып ээси тура бербейт. Орозонун күнү сылык болобуз, соодалашабыз, түшүргүзүп алабыз, достор, а түшүргүзүп алабыз. Түшүргүзүп, ээсинин номерин жаздым. Мына жакта уже кошунаңыздар бар, бул жакта уже кошунаңыздар бар, мына менин артымда деле үй турат. Демек, көчө тарабын эле тососуздар, болду, иш бүттү. Мына жакта дагы стройка болуп атат экен, мына жакта дагы стройка болуп атат экен, жаз келди уже. Кандай десем, бул үй дагы, жер дагы адамдын бактылуу болушуна себепкер нерсе да. Динде деле айтылат го, себепкер да. Мындай сонун жерде сонун үй салып жашасаң, ошол нерсе дагы бактылуулукка себепкер болот да. Аны билесиздер. Ээсинин номери жазылган, 45 000 доллар, кеми бар. Барыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар гана демекчимин. Ушундай 20га 25 болгон тегиз 5 соток жерди колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар.